Сынаған досыңды екінші айға айтып сынама, дұшпаныңа санама. Ай, қамыста құрақ ой желке, жылқының бір түрі бар. Сүйекке біткен жел болса, шабысынан тарама. Ай, зор болғанменен қарақұс қази қарама. Бармақтай болған қаршыға оның алмайтын құсы бола ма? Өтірік десең, бұл сөзді алғы салған ағаным. Ей, арғымақ туған асылға, жабыдан айғыз санама. Арғымақ анау туа ма? Қолында туған баласы, атаның жолын қуа ма? Атаға тәртіпсіз айтып көтеріп келін қуа ма? Нәсілсізден қызарса, келінің мұнар бола ма? Ей, домбыраны қолға алсын, қарылар болса қуансын, құрбылар болса тыңдасын. Көптен бері көрмеген, көрісіп сәлем бермеген, сағынған халық жорғасын. Ақылсыз адам білмейді, басына іліп қойса да ақылдың алтын дорбасын. Ай, домбыра сөйлер, тиекке, қара күш келер білекке, билік келер жүрекке бақ. Ал осындай бақ, осындай адам түсінер, осындай айтқан ақылға тіршілікті шарықта. Басыңдағы дәуірді өткізіп алмай қапылда, ей, қызылда тілім жезтаңдай, сөйлейтін жерде тақылда. Жас балдар жатар бесікте, а жаңбырда жауар бұлтпенен ойласаңдар, несіпке жігіттер жүрді ау есікте. Талапты ерге нұр жауар, талапты жігіт мал табар. Ай, талаптанып мал тапсаң, жоқшылық шіркін жөн табар. Ал әкесі жаман болса да, жақсы туған балдарың әр жерден орын сый табар. Әкесі жақсы болса да, жаман туған баланы оны түйенің үстінен Келдің бе өзі? Келдің бе? Жылқыбайдарыңа келдің бе? 45 сен yürü. Bilmiyorum. Бере берем. Бере берем. Ha? Ha? Baltada var mı? Ай, аман, мына келдіңіз. Тұрып болмаса, Тұр кәне! Тұр! Бар. Сен алдың ба? Барайын ба бірге? Çayға отырып келді. Кел, конок чыгам биз, кел. Жок, чыгам. Кел деди. Ама конок ойнап. Бизден бұрынғы үлкен жыршылар Қаңбақты деген жерде осы елді байылыны көп су алып, ел бай болып кетіп, мас болып кетіп, манты сорпаны аяққа төгіп, көп ел суға кетті. Сонда сол бүгіндегі ел сұраған әкімдер Қашаған дейтін жыршыға шақырып айтқызып, кейінгі сабақ болсын. Не себептен болды осы? Ешкім, адамның бәрі тәкаппар болып кетті деп мысалдап, мына бір өлеңді айтқан екен дейді. Тасқандар деп. Ей, әруақтың атам Ерқосай, өзімнің атым Қашаған. Өмірім 80 жасаған, байлы түгіл азғынға тыңдалдау сөзім қашаннан. Ай, атам бір қайтты дүниеден, 5 жаста жетім қалдырды, басыма қайғы салдырды. Анам көрді жесірлік, өзім көрдім жетімдік, сөйтіп ау басым қаңғырды. 6 жаста еліктім, 7 жаста желіктім. 8 жасқа келгенде бала болдым көрікті. Ай, 9 жасқа келгенде қадірімді білер ағалар. Шырағым ай, жүрдім ерікті. 14-ке жасым келгесін, балалықты тастадым, табанға шарық байладым, жұмысқа басты сайладым. Орынбор деген қалаға Сергей деген көпестің Сергелі қойын айдадым. Ай, барған жерімді айтайын. Барған жерімді айтайын. Ақсу, Шаған, Деретау, соларды көрдім есен сау. Ор деген судың бойымен қара шекпен бардым жағалап. Електің бойын жайладым. Қара сұңқар шайнадым. Ай, жабағыдан сырғам көркім бар, жүдеп жүрген көркім бар. Көрдеубайлар қамайды, қойға бар деп сабайды, бармасқа қандай еркім бар. Ай, көзімнің жасы парлады. Қайтайын десем ел алыс. Қасымда болмай бір таныс. Ай, астымда болмай бір дайым, жалғыз сонда зарладым. Сол күні ұйықтап жатқанда бір қара қара кісі келіп тұр деді. Сол кісі және сөйледі: «Қашаған балам, көзіңді аш, өнер қашаш. Аяғыңды тастап қойдан қаш, барың болса пайда қаш. Ажырдан да болар кесібің, елден болар несібің. Рұқсат етіп ойладым халықтың төрмен есігін. Не қылдың? Ай, тартып кетті қолымнан, тоқылып кетті орнымнан. Ой, соңында ердің жаңғырып өлең айтып, аңғырып жүргенімде Сергейден. Ей, малай ялшы балдарын жіберген екен ат беріп, тастадым қолдан таяқ, үзеңгіге салдым аяқты. Азамат ерлер бар екен сыртымнан естіп аяқты. Ал жетіп барсам сол жерге, ақ шатырдың астында, әдемі төсек үстінде, қымбат мәсті кебіс кербездер отыр келісті. Мен сұрадым да жырладым, сөзімді халық тыңдады. Содан елге жылыстым, еңбегімді сыйлады. Өнерден дәулет жинадым. Ой. Ал Ноғайлының елінде, Үшқиянның жерінде талайдағандар шалқыған, шалқыған қандар да алқынған. Ай, менмендік тасқан шағында Тоқтамыстың елі шарпылған. Һай, патшалар да ауған тағынан мыңғырған малды байлардың қоңысы кетті ау жанынан. Мынау бір өткен оқиға бұдан да хабар береді. Ал Тайшыққанның елі толғанда, тайпылдап талқан болғанда, Орманбет ханның елі ау толғанда, ода келіп бір күні тайтулап талқан болғанда, бір құтырған құртқа жолықты. Бүлдіруге көп елді сол құт себеп болыпты. Ай, әмірі менен Алланың бір арша деген ағашқа бозторғай келіп қоныпты. А сол ағаштың бойынан құтырған құртты қағып жеп тұрып, торғай шырлайды. Көкке қарап торлайды, қанатын сілтеп пырлайды, жерде көкте тұрмайды. Ей, жүрегін торғай баса алмай, өзінен зордан қаша алмай, шарықтап жүрген бүркітке барып шапқан екен дейді ау тайсалмай. Оқиға бұрын болған деп ойласаң, шығар түрлі көп, қара бүркіт құтырды әлгі боз торғайды қағып жеп. Ай, құтырып бүркіт желденді, Еділге қарап еңменді. Бұл Еділдің бойында жүзіп жүрген нән балық салған екен дейді, барып шеңгелді. Нән балығынан арманды келіп келген түсіп салып жалманды. Ай, бір шай ішіп мұрсат болмады. Нән балықтар құтырып суға сыймай сандалды. Ай, жағаға шықты ау, қайырлап. Қайырлап жатқан балық құйрығына құдырған көрген екен дейді батыр сайында. Сайын жақтан есітіп, ай, осы талас, біреуден біреу көп алып балықты жинап үйіне алып, деген елдер құтырып біреулерді біреуге. Сондан азайған ай дейді көп балық ау. Ай, бұл қоныста көп еді. Талайда толып шалқыған, жем аяғын пайда деп. Келушілер бұл жерге Торғайдан, Қараөзен менен Сарыөзен, Үш Орданың халқынан, Хиуаның өзбек сартынан, пайдалы деген даңқынан қайтушы еді бұл жерге келгені жаяу аттанып, көңілдері шаттанып. Жем аяғы біздің толығып еді, талайда төрт дәулет тарайды. Ай, Саратов, Самарқазаннан талапқа келген саудагер бұлар да көкке қарадау қазына жинап сарайлап, Тай сахраның елін шашып деп, шаңдай елге бармалық келе алмаймыз асып деп, қой баққанды қорлық деп, наданның сөзі зорлық деп. Сахраның елін көшпелі бүгінде бұлар талаптан ақша тапты есептеп. Ай, мамықтан жастық төсектеп, асқандардан көш сиырдан жақсы есектеп, көп болдай мұндай тасқандар, әздерін білмей асқандар, алдына солардың ай, алса жазда да басқан жері. Тәкаппарлар көп еді, көңіл көсіре дөп еді. Бұл арада мал тапқан бір шүкірлік қылмады. Бір азамат ерді дәулет кем болса, қабаннан жаман Қарымбай жан екен деп білмеді, көзі ілмеді. Ай, мінейін деп базардан осы күнгі мәшіндей 100 сөңкеге ат алды. Кейін деп базардан қызыл күрең зат алды. Та үйде тұрған аялдар өзі барып базардан қымбатынан мата алды. Қара бешпен ақ көйлек мынау кімнің қатын атанды. Ай, сахрадан ауыл көшкенде сиырға жүгау сыймаған. Ал бұл күндері болғанда арқалап жанын қинаған қар қоспақты мал демей тұтынарға қатарды. Күріпшаттың ұнымен болмаса егер пәруай, кірет ястық кәнтөн чай арамаса жирен аузына зордан апарды. Сорпаны төкті майменен, сусыны қанып шайменен. Қалаға келген билер арақ ішіп ерірді, кеудесі бұған семірді, тиісті жерге дәулет төгілді. Жетпеді ау шүкір қанағат, тап болмай қайтсын ғаламат. Қалалы жерде мырзасы қос арғымақ пар жегіп, тәрәнтас арба туарып, шалқын талай мас болып нәпсін шайға суарып, нешелер дариямын дегенің талай қалдың, ей, сонда суалып ау. Бұрынған бір үйін кетірді ау жаман ел күйін. Ей, қара дауыл соқты да, үй қирадай бесінде, келер деп бұндай оқиға, ай, болған жаулықтың есінде. Ғаламат болды айтқандай, жұманың ақшам кешінде таудан биік сеңгерді бұлтпенен бірге көшірді. Көз ұйқыға батқанда, адамның алды жатқанда, терезеден су құйды, биіктен келіп сең үйді. Қызылды жасыл су жүрді, сұрапылдың жері сулады. Азырман келін басынан ұлтарақтай қара жер таппай, қол ұстатып халық шулады. Садақ айтау сасқанда, зілмән басын мұз басқанда, мылтықтың атқан оғынан бірде осал тимеді, құтылмады қашқанда. Екпінімен мұздар соққанда, баяғы кәшөндіктегі мастардың кеудесі кетіп бас қалды. Көрігі жерге түспеген тәкаппарларымызды жастанды. От ішінде сақта деген сөз қайсысын аман сақтады. Ай, таңертең тұрып қараса, біреулер жетім жас қалды, талайларымызды жастанды. Біреулер қалды атасыз, біреулер қалды анасыз, біреулер қалды қарасыз. Біреу бәрі де қалды панасыз, аюдан мықты білекті. Қабландай батыр жүректің кесілді балда тілекті. Ай, ел айырылды ерінен, сөзіменен дем берген ақылгөй абзан көлінен. Кербездер кетті ау керілген, аяғын бір басуға ерінген. Бір параны мұз алды, бір параны жел алды. Ал аяусыз талай жандардың итпенен қасқыр жеп кеуделері қызарды. Бір атадан жүзден көп, бір атадан мыңнан көп. Көм алмай жерде тоңғаның арбаменен үйді сатылап, ғаламат бұндай болды. Әттеш деген. Арудың кеудесіне құс қонды. Көз көрмейтін бұғалдыр қараңғы тұман түн болды. Ай, орыстың бар кемесі, мықтап қаққан шегесі, бір соққанда дауыл күл болды. Түн ортасы болғанда желдің түбі бұрылған, бәлеге қашқан ұрынған. Малынан пайда көрмеген қанағатсыз Қабанбай барын жоқтап пұрынған. Жұлдыз жаққа санасаң, есеп етіп қарасаң, мың тасқынға бір сосқан бар екен дейді бұрыннан. Ей, кейіндегі бозбалдар, налымаңдар, шырағым. Күндердің күні болғанда, ай, көкдария көл болса, бай менен жары тең болса, ал ұстап алған деген бәле жоқ болса, диқаншылық көп болса, ай, талақтың күші сел болып кетерсіңіз, ай, балдар, ел болып. Арасында. Ал ізі неге керек осы біреуді біреу қаралаған? Заманның ақырға житай тартқан жағай, жылдан жылға балалаған. Адамға ақың бардай жабысасын мен үйді жайлау абалаған. Шарқыға шалғыс шалғыс сөйлемесе, бір сөзде бес намазда жидым дедің. Алланың бес намазын жиған болсаң, мұсылман дінінен шықпайды екенсіз кәпір десең. Шайтанның көкіректен ай, асқаласы ай, қашады қарындастан ер жаласың. Сен өзің білгір болсаң, сөз сұрап кел тартар, қайнас қардас түлен төртеу болады, бұл төртеуі кім баласы? Білмесең, бұл төртеуіміз айталық болады ау, ібілістің бел баласы ай. Ай, Абылды Қабыл не себептен өлтіріп еді? Кәпірін болса емес пе еді, кәпір мен мұсылманның шекарасы. Әйелдің ұйғыдырған өсегіндей, балдардың үзіп кеткен кесегіндей, бұлаңдап құтқарғаныңа жарыспаймын. Жыланның өзіңнен гөрі шаққан зәрін мен саған өзім барып жабыспаймын. Ізімім сен отырмын, ай, бүгін көріп, атамыз бәріміздің қазақ еді, атаң жетіріп кетті ме саған бөріктен бой жіберіп. Сендерде ақшаны тиын деп санамайды, тиын деп санағанды ар көреді. Келгенде жер жатар сыйлық алып, өрісін алып толтыра мал береді. Күнде көләйт етіп жырлай қойсақ, мырзалар ат арғымақ нар береді. Қысы күні бөрік киген адам келе қойса, мынау бір неті бұзылған кісі екен деп, оны біздің адайдың балдары таң көреді. Бөрікті бізге не керек деуші еді? Бір белгісі бақырау көрт бастанған, бір белгісі жерден шығатын саңырауқұлақ шөп бастанған. Біздің кимей сендей бұзық бөрігіміздің, ай, көт бастанған. Ой, ар жағы ақ бер жағы тіктір қауын, мырзалар жиын буынады, бәс болып 1000 теңгені теңмен қылыш. Қалай қалай мақтансаң да жоқ жайың. Ал біздің елдің шөлдегенде ішетін ақылды шұбаты мен қымызы бар. Айтасың бар тапқаның қорасы қалың қарда жүресің деп, қорасы қалың қарда жүргенмен байлардың қорасынан малы кетпейді, қыдыры бар. Ал біздің елдің шөлдегенде ішетін ақылды шұбаты мен қымызы бар. Шай бәрімізге де бірдей еді ғой, шығыны бар, солары ішкен сөздің деген құдыры бар. Айтасың бар тапқаның шайын мақтап, қорасы қалың қарда жүргенмен біздің ел бай болды ғой деп құдай сақтап. Кешегі неше ой, қалай қалай мақтансаң да жоқ жайын білемін, өтірік айтпа, дұрысыңды арқа суара сұлтан сый. Ана ел ішінде. Жеке қара, жеке қара. Асымыз бала, беті қар. Бояп жатыр. Майдың жаңа түскен кезі бар екен. Қашықымның омырауынан итеріп дейді. Қарға тайғанап жығылып, бұ да дәрет алып отыр екен. Ана кісіні кіргізді де, ымдап та, ешқара енді жамандаса тұрғызып еді ғой. Мақтаса да. Енді қожалық бар шығар, өзінде де бар шығар. Қарға бір ауына қарға сөйірді. Кетен келіншегі айтып дейді. Жок го жүрөм. Мен бүгін қонбас едім. Ей, өлеңім 14 жастан, ай, ай, ау, жолдас едің Байсұпы хан әкімнен айғар болсам, ау, ха, сен өлең мен қашаған болмас едім, ау. Ай, кетенің кеттеп тұр ғой, келіншегі, ай, кетуге ұстап тұр ғой еріншегім. Жас жігіт қонам десе, қондыр едім, ұстар еді сонда келін көңілшегің. Мен келдім қонатұғын уағымдай, қондырсаң, алар едің сауабымдай. Айтасын ақылыңның аздығынан, ажары жаңа түскен уағыңдай. Итердің өңменімнен қарға жығып барады ау, сөзім келін жарға жығып. Біздің елде сендердей жас келіндер оң жақта отырушы да, сірәлеп қонаққа тұрушыдай төсек салып, қызыл шай қонағына құюшы еді, алдына дастарханын жая салып. Ал байқасам, келіншек, сенде ұят та жоқ, иба да жоқ, шамасы ұялады, иман да жоқ. Қарасам, әдеп те жоқ, ақыл да жоқ, болғасын өзің жаман жақын да жоқ. Қонақтың ренжітпей сыйла деген үйренген ата анаңнан нақыл да жоқ. Келіншек, не айтайын, ай, енді саған? Қонды деп шын айттың ба осы маған? Шапқанда жүйрік едім тайынбаған, бұлқын берер еткен майын маған, жоқ болса, қайдан таптың шайын маған? Қонақтан ығыр болып отыр сөзі, Түсіпбекем жаңа шыға келіп неге айтпады өзі? Ана жайын маған, ай, ау. Сонда келіні көтектеп, бетін сызып, мал қорасына қарай кетіп қалған екен дейді. Шал дәрет алып болса, жақындан қарап келіп, «Салаумалейкум» депті, оған үндемепті дейді. Сонда бір екі ауыз мынау шалға, сұпыға айтып тұр екен, Есбай деген кісіге дейді. Сұпеке ашу қандай, ақыл қандай, ай, болмаса тентек қандай, мақұл қандай? Атаңнан қонақ ұлы деген жоқ қой, жақсылар айтып кеткен нақыл қандай? А, қонақпен керістіріп, ай, қойғаннан да келінді күнәм еді ау шақырғандай. Ұстаған шарғы жолың суық болсаң, немен жайлы көрмеп пе едің бақырғандай? Бәйге алдым талай жерде шабыспенен, нәсібем осылайша жаралғасын, қашаннан күнім кешті ау жаспенен, жақын арада алыспенен. Құдайдан қорыққан пенде қондырар деп, мен келдім деген, ай, дауыспенен. Деген екен, шал үндемей үйге кіріп кетіпті. Намазгер қаза қылады ғой деп үйге кір демесе де, қашегем де кіріп отырып алған. Көрпесімен оңайлап шал намазды оқи берді, оқи берді. Қашегем аңдап отырып, қолтығында домбырасы бар екен, мұны сүйеп қоя беріп, кішкентай бала өш қой, бір сұпының немересі бүйтіп тыңғыр еткізіп жіберген екен. Тастай ішін сол ағаш ұстаған күнә болады деп еді. Ит қонақ жараспайды деп, бұл үйге шайтанның сайға қайдан келді? Бұл үйдің шайтанға тігілген үй емес, құдайды көрейін деп, бүйтіп сақат тістеп шаңырағына қараған екен дейді. Үндемей отырған о күнде қазақтың елі мәз, ауылына қонақ келсе, қонаққа да бірдеме өлең айттырады, не ертегі айттырады, тіпті болмаса саргідір әйелдер екі аяғынан тартып, шалды апарып отқа қыздырып, көтін таптайды екен. Әйел еркек келіп жиналып қалған күнде магнитофон, телевизор, радио айтып тұрған жоқ. Елдің өзінің, қазақтың, ата бабамыздың дәстүрі ұқсайды. Қонаққа да берді екен. Әйел еркек қамалып жиналып келіпті. Қашекең бір сақал бар, ақшынақ шал, домбырасы бар, үндемей отырған келіп. Бір мықтырақ, қажарлы, етті жолды бір екі әйел, мына елдің басамасы жәмікай деді. Ха, қонақ қайда бер деп, құлағы ауыр деді ме, мазақ қылыпты ау, қаттырақ айқайлады. Қонақ қайда деген не еді, мен білмейді дедім депті дейді. Азырақ. Қашырып бір ау деймін. Қазақтың қонаққа десін білмей, сақалың күнге қарды ма деп қаттырақ ақырыпты. А 40 ауыз өлең айтасың, болмаса 40-қа су ішесің, болмаса 40 кекіресің, болмаса 40 осырасың деп айтты. Мен оған жағдайым келер ме екен депті. Сенің жағдайың келмесе, біздің жағдайымыз келеді деп. Бүгінде пеш жоқ, паровой жоқ, орта жан тұрған сөксеуілке шалдың екі аяғын тартып отырып, көзін отқа қаптаған, қақтаған екен дейді. Сонда қызып бара жатырғасын, өзінің кім екенін танытайын деп, бір екі ауыз, сонда Қашеке бір екі ауыз өлеңді бастап жіберген ұқсайды. Ал, қане. Ал. Ей, сұлулар келдің ау бұралы, жақсылар келдің ау құралы. Айт деген күні аянып қалғаным жоқпын сірә, халқыма даңқым білінді, сонда да мүйіз шыға ма? Ей, Қашаған шайыр келді деп, кеудесі мұның кеңді деп, кеңес берер ау енді деп, әлеумет келдіңдер жиналып, сендерге кеңес беруге мен отырған жоқпын сыйланып. Жасы жеткен шал емен, нәресте сәби баламен шығып жүре беруге отыр едім, ей, қылып ау ибалы ғой, қасқа мынадайдың Қашаған екен деп танымасын, сыйламас деген, тұр, тұр деп, астына көрпеше төсеп, қалың қашқан шақырып, сонда Қашекеме өлеңді айттырып, айттырып, бір шама болған уақытта адамдар дәрет сындыруға жатқа шыққан ба деймін. Қасында өзің құсаған біреудің адамы кім деп сөйтіп, әй, көк тоқтының Есқали жұпы деген бір шалымыз, мектеп медресесі жоқ, әйтеуір намаз оқиды, бақыт күнә деп қолы тартқызбайды, тартқызбайды деп жамандап. Қайтадан келіп отырған Қашеке жамандаса да, мақтаса да, түбін түсіреді. Енді үйінде айтыпты дейді. Енді осыны айтты деп ат мінгізіп, шапан жапқан екен дейді жыршылар. Әлі айтып жатыр бізде. Сонда сол Есқали жұпы деген кісіге домбырамды боқтадың, үйттің бүйттің, бірақ күткенде осындай болатын ба еді деп. Мынау Есқали жұпы деген кісі екен, соған Қашекеңнің айтқан өлең екен дейді. Бүгінде кітапқа да шығып жүр, магнитофонда да толып тұр, әркім айтып. Не айтады? Ей, ассалаумағалейкум, Сұбеке, сен неге танидің? Сендей тәкаппар менмен сұлулар тәңірін қазір танитын. Ай, болып отқаның қара жалтаңдап, жан жағына қарап қалтаңдап, аулыңа бір сеңсең тоң жеген семіз атты бай кесе. Бітір зекетін бере ме деп, қолыңды қысып қысып байғұс қалар едің ау қампаңдап. Ай, мен келгенде кешсін, оқиын деп намазын, оңтайлап отыр ау күпісін. Ай, тартайын десем домбыра, маған жеме деп отыр жігітің. Бұл мен білдім оқуының мүкісін. Жақсы болсаң, Сүпеке, ислам дінінің құтысын. Ай, жаман болсаң, Сүпеке, ислам дінінің дұрысын, өзіңді құдайдың жолын күткен сүпісін. А, халықпен бірге, Сүпеке, бұл сөзіме құлақ сал, мен бір мысал айтайын. Ал сақилықтың белгісі үйіне қонақ келгенде қазаны толып қайнайтын, шешендіктің белгісі алқалы топта сайрайтын, ай, азамат ердің белгісі уәделі сөзден таймайтын. Осындайды білмейтін надан сұпылар қаясын сөйтіп шайнайтын. Ал Сұпекең мені жек көрді, сұпының сөзін тік көрдім. Мен ел аралап жүргенде сендей монтаны сұпыларды да көп көрдім. А, сыйлар едің ау байғұс қампаңдап, қолыңды қысып жампаңдап. Ха, садақасы болса қойнында, үйіңе келсе бай адам, жамылған мауыт шекпенді. Ай, ақылы бар мейлі адам, азамат ерге тек дейме, қонағына келген кет дейме. Тәубемді көптеп мақтансаң, бар сейден құдай қарғаған, азғырып шайтан алдаған. Ай, бізді күнәсі көп деп боқтасаң, 100 кісіні өлтірген, жанына қаза келтірген, күдісі құрық қылып тізесін тіпті бүкпеген, 100 кісіні өлтіріп қанын жүктеген. Нәсуханада соғдайдың көзі жарылқаған, Сүпеке негір көз құр арындаған. Әй, келе сала Сүпеке, домбырамды да боқтадың. Ха, домбырамды боқтасаң, өзіңді басқа соққан, сұпылығың қай жақта шілтетпек босадың. Ай, қолымдағы қу ағаш, асылы емен қарағай, сайрап отыр ғой бұл ағаш. Әруақты ерлердің қолындағы ту ағаш, ай, қорыққанда жаңғызға қорған болған гүл ағаш. Бұтақтары бүгіліп, көктен төмен үңіліп, қарның ашып келгенде жүрегіңді жалғауға несіп болған гүл ағаш. А шеберлердің де қолында кесіп болған бұл ағаш. Пайғамбарлар туғанда бесік болған бұл ағаш. Медина менен Меккеге есік болған бұл ағаш. Бейбатпаның қолында ұршық болған бұл ағаш. Бүгіндері болғанда намазыңды оқытпай қырсық болған бұл ағаш. Һай, сүпеге, сүпеге, мәнісін айтып, үстінде тоқтағаның қай ағаш? Ай, жаңағы дәрет алғанда, сеждеге басын салғанда, ай, жылмаңдатып ұртыңа тығып отқан немене, бұл ағаш емей, арқан ба? Осындай нәрсе бар ма еді? Ағузу менен әлхамда. Ал домбырамды күнә десеңіз, а домбырамды күнә десеңіз, ал домбырамды күнә десеңіз, жиын менен тойдікі. Шегін күнә десеңіз, бейіштен келген қойдікі. Пернесін күнә десеңдер, есебі пәннің 12. Құлағын күнә десеңіз, әзіреті біләнді құлақ екен десеңіз, биегін күнә десеңіз, шиелеген сырты шешеді. Ай, атамыз Адам пайғамбар жаралғанда жан көшертті деген бар. Бүгіндегі уда саз, бүгіндегі бұда саз, сазды күнә деп сүбеге сізде оқу аз. Біз емес бұны шығарған, атамыз Адам пайғамбар. Тіпті осы домбыраның, ай, бізде күнә саз ой. Ал ертедегі заманда, ал пайғамбарлар туғанда болған екен көп ұрыс. Көп ұрыстың ішінде Жәбірейіл жәннеттен Айдырбай 100 мәт тойында қайтты. 10 100 мәт тойында қайтты. Қартбек 100 мәт тойында қайтты. Жаңабай 100 мәт тойында қайтты. Шыманбай жезде 100 мәт тойында қайтты. Әлдібай 100 мәт тойында қайтты. Шеркешбай 100 мәт тойында қайтты. О, Жаппар бажа 100 мәт тойында қайтты. Ай, бірдеме жіберді, Қалендер ағай 100 мәт тойында қайтты. Ат жабы келмейді. Мырзабек 100 мәт тойында қайтты. Шербаға 100 мәт тойында қайтты. Қалбай Қожелден жиен 200 мәт тойында қайтсын. Әбдібай Мақсым 100 мәт тойында қайтсын. Мырзалы 100 мәт тойында қайтсын. Ауыр ғой. Отыра бер. Бар ғой қызмет. Ана үстінен отырғыз, ана артынан. Отырмын. Сіздер тұрғаныңызды Қатекеңізді қолынан қамау деп. Жоқ, отыр. Жоқ, отыр сен. Біздер тартамыз. Сен соны айтсаң, отырамын. Жоқ, отыр, отыр. Давай, не сядь. Берем, берем. Несіп еткендеріңді көріп берсіңдер бұдан былай қарай. Балам, сен жасырақсың ғой. Мен де саған да. Қалтардан қалма. Сен де кемпірдің орнында кемпір. Өз баламсың. Бір адам келді бар, бір адам. Әне кішкене баланы таба алсаң, кішкене баланы таба алсаң. Ай, ар жақтан келеміз. Ар жақтан. Сен жаздың күнде жүр. Жоқ. Жоқ. Стаканын бәрін айналып тегіс айналып. Тартайық сразу, тамақ жеғындар. Әйелдерге ма? Жүр. Басқыламаңыз. Бір тегіс айналып. Орнығы шығарып кетсең, еріп кетесің. Ой, болмайды. Ол баққа сервис жөндür. Жоқ, свеч емес, басқа әмел жасаған. Екі жерден бір шеттен ашыңдар чақыр. Давай. Ана жерлерден балдар ашыңдар. Міне. Ай, жаңа корзинкасы бар қайда? Ішке тартылды ма? Аман не? Салдырасыз затыңды. Yaxshi, апарып қайт, сосын құяды. Су болады ана үлкен. Құйын бар, құйын. Сизде кесе жок па? Жиберди жаңа. Мына жерде туруп, бир жакшы болсо, баланы түсүрүп ал. Мурат деген бала, бул жакшы бала бул. Ана. Мурат Балбан деген бала ма? Тентек болмай ма? Тентек болмойт, бул жакшы. Мурат Балбан деген бала. Ооба. Сонда жакшы бала бул. Аппарат. Алдыңдар ма? Алың, алың, алың. Алың, алың, алың. Ертең анекта ғой. Қарын базары болып деймін. Шорған екен, а? Пышақпенен жақсылап кес. Майдалар, жақсылап кес. Өтпей тұр. Ay, çay bilen bolsam şelpayım aytsan. Çay bilen bolsam. Айт, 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 мырзаттар, айт. Көкман бар емес пе? Чай билен болсам айта берме. Айт, айтма. Ана келатыр, ана келатыр, ана. Айт, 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 айт. Чай билен айт. Той болсын. Той болсын. Ал. Ал. Ке, hey. Girap ke. Ay, қарсыңда бір зат бар ма? Ооба. Ал зат бар. Шыныр бар. Шүйше бар. Маған қарата бар ма? Ол өзің ұрмайсың ба? Сені шүйшеде. Шүйшеде. Шеп жағынан. Шеп жағынан қалы. Ой, жиенім өзі қағып тастап екен. Алғысы бар ма? Ey, жақсы, жақсы, жақсы. Мына бала тос айт, ай, тос айтам мен ала. Хоп. Ана аттында. Тут, кет ана. Той болсын, нан көп болса, ел парақатшылық. Кесene, кесene. Ey. Видеосы молодец, жақсы деді. Иә, түсірме. Ана қара, қалай? Мына папа. Білмейді ешкім. Шелепсін киіп отыр. Я қараса, бизат жаға. Спасибо. Sen iki ol. İki olur, iki olur. Yok, her. Beyandan alayım, beyandan alayım. Nerede? Çıktı. Çıktı. Ya. Yani. Orada mı ses? Hava. Калдыга жемейди. Акырады. Береке кайда? Үйдө. Жок. Той кылат. Барасың керек, а? Мен барам. Sağlık olsun. Jarasi shuni qo'yayim, o'g'lim o'zi sen jarasi shuni qo'yayim. Vaqt o'shanda o'tag'aymiz. Can sağ olsun. Bir адам коюп отур. Meni ölmeyin. Кім айтады? Базарбай, Қасқыр Базарбай деп сәулесің ғой баяғы. Мен андай Үлкен балам 20-да, екінші балам 19-да, бір балам сегізінші класс, үшінші, бесінші класс. Ең кішің ба, қыз? Жиырма балам бар. Себіліп кетеді ғой. Келіп тұрасың ғой 4 күн. Табақ бар ма, табақ? Ана ғой. Көріп отыр ғой. Біліп отыр ғой. Бала қаяқта? Аналарды алмайды. Ха, Құралай, мына қашып кете қалсын. Әкеліп береміз ғой, алып бар жерге. Жарма ала қойсын. 4:55 қой. Қайта қайта. Армиядан келсем, Сол шашы қыраулаған адам сол Сатбек та. Bu da bizler mi geldi? Yok, seni. Şu mugalım tatsana şu binanı. Belini yok etsene. Belli. Şerif belini al. Mına. Osunu. Айландырып алып тур, айтымды болса да бәрі. Алашам. Жақсылы бар, інім. Үлкен адамдарым бар. Ой, той. Ой, той. 14. Той болсын деп айтар едім, той болсын. Той болсын деп. Мен ішіп алдым. Ha, Konuşmay, мынаған бер, мына. Ha, Konuşmay. Жоғары бір бәрің. Куйрук кайда болсаң ошондо, а? Куйрук. Ырыгын булап турду шага. Karşı gelip Bu yana ayrılma, bu yana. Bu adamları Ha, bir yana versene bunları. Ha, bir yana yakarım. Şöyle ver, yine ver. Sağ ne? Ne bu köprü milli alan. Anladın? Yaşlap karanlar. Amin, amin. Бердим деймін. Ina bizim başlık şu. Алло. Болай. Тұра. Кеттің бе? Алло. Hocam болса екі ауыл алсына. Құрметті қонақтар, мына заправка не етеді? Автобус бар, заправка келді. Анаған айтсайшы, анаған. Айттым ғой, құрметті қонақтар, сол заправка дейін автобус бар. Ай, бір рейсте сыймады деп нетпесін, және келеді. Ай, екінші рейсі сыймайды. Сол адамның бәріне екі болады, үш болады, төрт болады, в общем, 5-6 рейс болады. Толып кетеді. Адам құтқарғанша осы жерде. Ал енді аумен. Базарбай. Бүркіт кәне? Кәне бір. Кел, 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 Базарбай, бер. Әзірет садақасын қабыл етті. Рызықал жәннаты вей ғайры қисап. Алхан балхан берекетін берсін, бақ бергей, бәле кеткей, дұға жеткей, Алла Тағала көрінер көрінбес. Бәле желесінен аман еткей, жортқанда жолдарың болсын, қыдырата жолдасың болсын, түбің бір болсын, шақаң мың болсын. Балдар бақытты болып, өмір жастары ұзақ болып, үпірлі шүпірлі болып, өсе берсін, бұдан той тамаша. Ашауға кетесің. Болмаған азар беретін адам болмасын басқа. Эй, Омар акең эмеспи, бала? Шүкүр, жакшы. Үйдө ме, буякта ма? Үйдө, үйдө. Кемпир мамаң келди ме буяктан? Ооба. Жеке кемек келди бүгүн. Жакшымы жагдай? Ооба. Ал, балам, жақсылап ал. Айна бакшы. Ай, сау бол. Тойдан соң отурган деп. Басы жатыр бұл. Кем болып жатыр дер бұл. Дайым кем болып қалыпты. Десе не дейміз шекес тойда? Арақ құйған кезде ғой, ей. Арақ ішпейді бұл жерде. Құреке, бері келсең, ей. Мында келсең, мына табаққа. Ай, Піреке, келдің ба? Аяқты бер, сыртын сүртіп бер дейді. Кел, кел. Аттені қойың олар табақ. Кәне, кәне. Алың, алың, алың. Помидор, помидор. Помидор әкел, помидор. Әкелді. Тірлей әкеле бер, тірлей. Отыр, отыр. Аттен табақ кетірсең. Ал, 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 ал. Yine bir tabak aldın. He, bir tabak geldi. Hey. Tabak yedik ey Yakup. Шорба ичебиз. Кел, отур, отур. Олай, отур. Бир кезе чорба. Ооба. Ha, кыргыз, кыргыз. Отур. Кел, Осыки ма? Жакпай, половга. Жай болот полов. Ооба, үйөр. Алып бериңиз. Yana bir nima bormi shu yerda, kasa kasa sho'rva bo'ldi. Mana повар, повар kelyapti. Ağzını sen. Повар kelyapti. Не жоқ па? Келген бақытты болсын, қызметі берсін. Ne işgüler adi oğul kızı bolsun. Toyundan yaşı güler hizmette olar. Babamızda 5000 kireç kanunun toyu. Ağzımız sık olsun. Olsun olsun. Alın. Dögüm yok koy, bana ne? Ana baldardan түсір жақсылап. Estağfurullah. Үндемесең кейді. Той болғасын ғой, күлгін болмады ма? Ey, sağ olalım. Ey, shunday Sog' bo'la. Ol, yaxshi. Baxtingiz yetmasin. Al. Шишени койсуң абы. Ай, молодец, той той кылса бер. Ай, саалык болуңдар. Той сәтті бол енді. Кане? Mazaga unash pishiramiz, mana shetma, yachkanmi kerakmi Samarqand. Mana shetmalar. Kishmish solib palov pishira. Yenami? Ha, bola tong atguncha. Keyin qo'yning go'shtini tashlab. Ay, bolada. Yashab sheton bo'ldingmi? Oy, sog'liq bo'lsin, ertaga ham buyurgan ham bir haftalar to'y yo'q, to'y bor. Bir hafta deyman. Sena temada shu o'zi. Bir hafta. Eng so'ngida unashini yeb yeverib ketamiz. Ha? Eng so'ngida bazaga. Eng so'ngida unashini yemizda shu qoldi. Unashini ham yeylik. Sog'liq bo'lsin. Halet, halet. Беке, домбыра тартып бересіз бе? Беке? Домбыра тартып берсең болады. Сұрады ғой, домбыра тартып береді. Жоқ, домбыра жақсы ғой. Мақсым, бір екі ауыз, мынау қажы, бір екі ауыз айтып берсін деп. Айтып бер, ә, тура айтады. Ha. Тура айтады. Ya palov bo'ladi. Palov kesem bo'ldi, palov kerak shu. Palov bo'ladi. Бәрін Адам топырақтан етіп, төрттің жоқтан бар етіп. Алланың көп болған екенін байқасаң, бір үйді құрғалы. Ай, раушан етіп баршаға ай менен күнді нұрлады. Аршада сабақ айттырып, періштелер тыңдады. Әзәзіл шайтан сол күнде білімім сенен кем бе деп адамға сезге қылмады. Болды ма? Көкірегі кепкеннен, тәкаппарлық еткеннен тауқына түсі тартып. Жылан менен шайтанның қосылысып сырлары. Бидайдан тіліп жегізіп атамыз Сапи ауана жәннетте дайым тұрмады. Бірінен бірің айырылып, қосыла алмай 3 жыл қасірет қайғы шырмады. Қапа болған бұрындан Алланың талай құлдары. Көтеріп көңіл қоштары, ей, табылса сөздің ырғағы, ей, Ey, yallah. Hey, Ибраим Кенған екі ауыл алжасып дінге таласты. Кенғанның дүреп әулеті шөгерген арақ шарапты. Ал Ибраимнің дүреп әулеті қайтарып істеген құлдық тағатты. Онан чағарып онан. Таудың етегі. Арапқа мекен болсын деп 60 сақты араптан. Тоқта, мен қалайын. Ана, ей. Айта алма. Sağ ol, sağ ol. Болды, sağ ol. Rahmat, sağ ol. Sağ ol. Sağ ol емес. Аяққа бұлаға айналып. Қызметтегі жеттім, қызметтегі жеттім. Болды. Ey, Жайылған менен Сейілхан. Ана жігіт сұрады. Деген бір ауыл. Ей, қазақ қалпақ секілді мұның жақын екен Арасай. Түмен өзбек Ер Сұлтан. Ал, мұның мекен еткен жер шәрлі жердің Арасай. Қазақ қалпақ екі ауыл Алау батырдың баласы, қалпақтың келіп алған жер Әмударияның саласы. Қоңырат Шымбай екі шар қалпақтың салған қаласы. Ағарыс пенен Бекарыс, кіші атам Жанарыс, Қарабайыр Нұрменен. Келишке болот ага. Бер кагазга. Мусулман болсаң, әуес бол ораза менен намазга. Ай, ағайын болсаң, тату бол, әуес болмай аразға. Бай болсаңдар, мақтанба, көзіңді сал малазға. Ризық берер бір Құдай, жарлымын деп тағазба. Ай, жаңғыз болып бай болсаң, дәулетің болар туғаның. Жарлы болып көп болсаң, көпті болсаң, сынғаның. Ізгі болған ысырап болар қылғаның. Жасыңнан өлер білмесең, үйренгесін білмейсің. А бәйтеректей майыспай қақырайып тұрғаның. Досыңа жаман сөйлеме, досыңа жаман сөйлесең, өзіңді өзің ұрғаның. Шақырып құрмет қылмаса, қыдырып барма есікке. Қыдырған себеп болмайды тәңірдің жазған несіпке. А Құдайдан дәулет сұрасаң, арам қоспаңдар кесіпке. Әй, өз көзіңменен көрмесең, біреудің айтқан өсегін шын екен деп есітпе. Дұшпанды жеңсең, достық қыл, жеңген сайын өшікпе. Атамыз ой, әкім Ұлықпаны мың жасаған ау. Ай, жасымыз Ұлықпандай болмаған мен, жері жоқ жаратқанның кем жасаған. Жүрсін деп ат орнына екі аяқ, денеңнен ұстасын деп қол жасаған. Басыңнан естуге құлақ қойып, көрсін деп маңдайыңнан көз жасаған. Етсін деп шүкір сана жасағанға, артықмаш таңдайыңнан тіл жасаған. Сағатқа 24 бөліп қойып, ішінде демалсын деп түн жасаған. Ай, таң қалдым жаратушы ай бір Аллаға, байқасақ, осылайша кім жасаған? Бұл дүниең атамыздан қалған қаңсып, бір күн түсірерсің таудай шаншып. Кім келіп, кім кетпеген бұл дүниеға, кетесің сен де бір күн есіңді алса. Ха, қылып бағаққа көңіл, нәпсің тый, тәубе қыл бір Құдайдан үміт етіп. Қазарар үміт етсең, кірің кетіп, күнәлі күнәсіздер айырылады деп өткізсе қыл көпірден бірінде етіп. Қыл көпір имандыға даңғыл жолдай. Күнәні жалғандағы жиып беріп, періште берер қорғай. Бәрінде жан біткеннің қылар молдай, бәрінде жан біткеннің қылар мыңдай. Тақ болып алдыңыздан еткен күнәң бересің аққа жауап не деп сондай. Бай бармайды ол машин жорғасымен, жан бармайды осы жүрген жолдасымен. Біреуге біреу шапағат қылмақ түгіл, болады дейді әркім алаң өз басымен. Жігіттер көрмей тұрып, ай, орын сайла, ізгілік орын аман жанға пайда. Сырат мизан таразы бар алдымызда, кеңшілік осы жүрген бізге қайда. Барады байлар хажға малыменен, асырай жарлы тамақ жаныменен. Той болса, домбыра тартып ән саламыз, біз кеттік жігіттің әніменен, әтесі жастық дәуір сәніменен. Алмадық ата тілін, ай, мал бақпадық, көрінсе қыз келіншек ыржақтадық. Желімен жігіттер жетелеп кісі малын бір күні басың ауырып жақындаса, қоясың шыбын жанды жер таппадық. Осындай шариғат жақсы сөз айтқанменен, а осы қажы сақалдасымыз болмаса, жақсылап тыңдайтұғын, ха, жер таппадық. Ей, тауып! Қажекен тыңдамайды. Тыңдамаса, танымайды. Қолда барда қайырын біл. Талап ет. Ал табарсаң, талап етсең, несібен оңғарсаң, бір жаратқан кесібің. Дүнияға келіп кеткен талай елдер. Бас қосқан мың болған секілділер, секілді жан жүрмеген қолым делер. Есің ажылдай өтіп кеткендерді, бірақ ыждағатпен жеткендерді, себепсіз ешбір нәрсе болған емес, себепсіз ешбір нәрсе болған десең, болмай ма байға тимей тапса шешең. Бар болса көңіліңді адамшылық өткізбе, өміріңді босқа жүріп. Сөзімді асыл қайда тыңдайтұғын, береді деп Құдай өзі жата береді, адамның бір мінезі оңбайтұғын. Береді Құдай саған ибадат қылсаң, себебі еңбексіз ешбір нәрсе ахой болмайтұғын. Ой, тауып! Тойлар тойларға ұласа берсін. Осындай қазан табақ көп жуа бергенбіз. Бір айландырсаң болып қалды. Кілең черкештер. Сау бол, брат. Табақ жеп отқан. Менем шеркеш. Сен черкеш. Карашаштан дейт. Көзі қалаңдап қалаған. Қисаймай көзін жұма. Жұман жақтап түшеді. Мына қарай, мына қарай. Қашып тұр мына жаққа, вот былай. Шығара берме. Басында орамал бар ма? Қызыл орамал бар ма? А? Әдемі болып түсшең. Ауа шалда қарап. Қандай орамал? Турақ қойдым. Қуырып жіберім. Жүр, жүр, жүр. Шалда қарап. Жүр. Шығатын кезде бармайсың, а? Мына жерде абайла бар. Ай, 2 мың 2 жағынан. Қазір. Адай, бәрін бір алайын. Калдырма. Корона бар эми. Боран бар, боран. Мынау адамымыз, қазақ халқының кезін түскенде беташар деген, сыйла, ата енеңді сыйла деген бір әдеп, бұрынғы шайыр, әруақ қонған жақсы кісілеріміздің үйретіп айтып кеткен насихаты. Қазақтың шалдарының «Келінім, саған айтам, қызым, сен тыңда» деген. Сендерден рұқсат болса, атаның сөзі ақылдың көзі деп, жас үлкен адамдарға, жас балдарға ақыл айтып жататын бұрыннан келе жатқан өнеріміз. Сендерден рұқсат болсаң, бес алты ауыз мына араман қылып ата бабамыздың қадесін айтайық деп жатырмыз, құлақ салып тыңдасаң. Ал істің басы бісміллә, бісмілләсіз іс қылма. Бұл фаниді жаратып, құдай қатты іс құрған жаратушы анық бар. Ал адам, инсан жаралып, ай менен күндей жарық бар. Жиналып келген көпшілік, сөзімді тыңдап алып қал, тыңдаймын десе, айтуға аянбай халықтан. Екі инімде періште аузыма жауап салып бар. Бір Аллаға сыйынып, аумалы қаңғырып бағыттан. А жаңа түскен жас келін, шырағым үшін беріп сәлемет, қырықтың бірі қыдырды, үлкендік үш, әр жерден жиналып келген халық бар. Тағы жалғасын, тағы жалғасын, әне тағы жалғасын, үшеу керек сәлем айтып. Бісміллә деп сөзге бастайын. Жаңа түскен жас келін насихат айтып, ажарлап, бүгін бетіңді ашып тастайын. Рұқсат етті көп халық, жаңылып сөзге саспайын. Сен айт деп халқым келген күн, шегініп топтан қашпайын. Ұлы жүз орта, кіші жүз үш ананың баласы біздің қазақ халқы екен. Жаңа түскен келінге осындай тері төсеп бет ашпақ атамыздың әдет салты екен. Тойбастар менен беташар қазаққа әдет жалпы екен. А беташарды шығарған атамыз әне сол дейді. Солардан көріп қазақта келатқан үлгі жол дейді. Жол өті деп атаның, атамыз жапқан шапанын үйреніп атқан жас балдар болмаса да қатарым. Көпшілік бізге ұйғар жақсылардың бұрынғы салғасын, ескі нақалын. Беташарды айтуға көпшілік бердің рұқсат. Көрмеген бар, көрген бар, тыңдауға бүгін қызықтап ықыласын халқымның. Бізге де болмас ұмытпа тартуға сөзім желілі. Насихат айтсам, үлгі сөз тыңдаушым тыңдап ерді. Ал күлкі сөз айтсам, бұрмалап жиналмаған көптің еріні. Сәлем беріп тұрған сендерге ардан айтып түсіндіріп өтейін. Кеше қазақ қалмақ жау күнде, ал әруақты батыр асау Тұрлан Бұршықты шеркештеген сауырдан қатарынан қайтқан жері жоқ қарсыласқан жауынан. Патша менен бөтен қас көріп, қазаға жалғыз тап болып, Қаратаз менен Алай жанына батып ауырған. Қараөтек ояз өлтірген Иса Досан Бұршықты Адай деген ауылдан. Құтылды Иса жазадан, Досан өлді қазадан, сөйтіп қайрат қаһар талай бізден табылған. Барын іздеп елінің аманияз сабылған жауларын талай өлтіріп, орнына ісін кетіріп, жүрегін басты қабынған. Біздің қазақтың ерлері ерегескен қалмақтан талай арын айырған. Ал сол аруақты асау Тұрдан батырдың тұқымы. А мына барлы келін алып той өратқан Базарбай аруақты асау Тұрлан батырдың тұқымы. А кем болған жоқ, қашан көрсең де келін алып той берген қуанышты тұтымы. А мына келін алып той берген өзі шеркеш, а қырқмылтық адайға күйеу Базарбай. Мен талай үйіне тойға келгенде қонақ болдым. А бұл күліп тұрған жігіт құрулы дүкен Базардай, қашан көрсең күлген ажарлай. Зор болғанменен қара құс қаз үйректі ала ма, бармақтай болған қаршыға алмайтын құсы бола ма? А өзің кішкентай демеңдер, мына қырқмылтық қошқардың ауылының күйеуі, тіпті біресекті бұдадайдың біреуі. Ал қыдыр көрген ар жағы мынау шеркеш Базарбай магазиншінің өзі жақсы жігіт, той берген қолашық сақи. Мынау Базарбайдың келіні төсетіп қойды табанға, тоймалға сойған теріні. Төсеудің айтсам мәнісін келген жерге білген. Терідей жұмсақ болсын деп, бақыт пен дәулет ұрпағы түгіндей жанға толсын деп. Ал атамыз қылған ырымдай әдетіміз екен бұрынғай. Азғананы сол сөз айттық. Болмасақ та кеше қашаған Абыл Нұрымдай. Тыңдамасқа айтқан сөз далаға кетер шығынғай. Келелі кеңес, келі сөз атадан қалып балаға. Бұл келатқан дәстүр мұралық той болғасын шақырып, құтты болсын айтуға жиналған келіп бұғалық. Пайғамбар хатта қол жайып, дұға етіп, батасын беруге жас үлкендер келді, құралып. Келіншек келді дегесін, қызды жас киініп, туған айдай иініп, сұлулар келді бұралып, шашбауын төгіп шұбалып. Құдай берді, құраншы нан мен тұз қойып ортаға, оқылған бата құдалық. Әйелдің пірі пикмат па, содан бері нашарға келатқан жолың бұланық. Бұл дүниенің түзінен Иса пайғамбардың анасы жаңғыз Мәриям болмаса, некеленбей кеткен бір жан жоқ тарихтан айтсам сірә анық. Әлеумет тұрсаң шыданып, беташардың мәнісін нұсқалап айтып шығады. Атамыз қазақ әдетін өсиет қылдық шығарып, кейінгі нәсіл азар деп, жеті ата жақын жерінен болмаған құда қыз алып. Бауырмал болды, сондықтан ағайыны жақын тумалық. Келін алып, той беріп отырған бұл үй қуарып, тек төрт ауыз сөз айтып тастауға болмас туарып. Нешелер шешелік өткен жоқ қаумалаған халқының көңілін сөзбен суарып, нешелер жүйрік өткен жоқ сайраған қызын тілімен алқалы жерден сыналып. Қабаты қалың қара жер солардың да денесін бүгінде жатыр құм алып. Әуелде Адам атамыз Хауа ананы алғанда пазылыменен Алланың Ысырайыл Мәкке некесін қиған екі періште. Бұл сөзіме түсініп құлақ қойсаңдар келіске. Пайғамбардың қызы Бейпатпа Әзірет Алиға барғанда, сонда осындай той болып, мереке сауық тойлайтын шыққан дейді жалпы тегіске. Жатқанып сыйлап өткен бар еді тәңір жалғасын. Әне, пайғамбардың жолы үшін көп сәлем. Ал алты таңбалы алты әлім, жеті таңбалы жеті ру, 12 ата байылы, біз 25 таңбалы кіші жүз адай болғаны. Ата бабамыз бұрынғы Сауыр 280 жыл болды Саураннан көшіп, айналып Сарыарқа дөңге қонған, малменен басқа толығып 40 үйге толғаны. Ішімізден бекер бір шып сыйынған күні қолдады. Сол күнде Асар сұпының Мекке Мединаға барғанда қабыл болып тәубесі, жоғарыдағы арқаға жеткен дейді қолдары. Кетпейтін дәулет кең бейіл Құдай беріп орнады, астана халық сыйлаған қожа мен жерші молданы. А бәрінің айтсақ ар жағын бір Алла болды қорғаны. Құдай берген ауылымыз бақ қонып, Қыдыр дарыған, уысынан жарыған. Тобышбөгей ауылынан қан сүйекті жалғаған қасиетті Қыдырша тастаған жері шын пейілмен сыйынса, адамзаттың бәріне жазатайым сүрініп жығылса. Біздің келатқан әдетіміз еді беташар. А бұрынғы өткен заманды қысқартып айтып, баяндап, насихат сөзін келіннің енді айтайын аяңдап. Айтатын сөзімді періштелер көңілге әкеліп тұрса даярлап, әзәзіл шайтан азғырса, бір біріңмен алжас деп көкірегіңнен жай алма. А мына Базарбайдың үйіне бүгін келін келіп тұр, қайын жұрт халқына иіліп сәлем беріп тұр, төңірегіміз толадан бәріңді келін көріп тұр. Тани алмай арасын, сол жер көңіл бөліп тұр, келіншек келдің еліңнен, өсіп өнген жеріңнен. Бұл елдің алды артында жарылқаға енді жөніңнен, өзіңнің үлкен кіші емес, өзіңнің қатар теңіңмен. А төркін жұртың балықшының ішінде балуан ел ер қармыс әшкерсем ата тегіңнен. Келатқан жалғас екі ауыл құда болған теңімен. Бізден де бұрын талайлар бұрын арқаның қобда жемінен ұлы менен қызын теліген. Қалдырмай ақыл айтайық, сөзіме құрақ саласың. Қатесі болса сөзімнің, осы тұрған әлеумет сынға салып қарасын. Шашқан тиындай. Бұлар сүртіп, тазалап жинау соғар қиынғай, торының беті песел қойдың ойған қиындай. Көйлегім кірлеп қалады деп, сауайын деп жоламай, түйеменен сиырғай, байлаулы құстарға суы қалар құйылмай. Кейбір келін мал көрсе, зәресі ұшып сасады. Тона мал қораның есігін қорқа-қорқа ашады. А қол сузып қалар деп, аяғын ептеп басады. Мөңірей қалса бұзау тырағайлап қашады. Оның не десе енесі, немене, сауайын деп жатырмыз ғой деп, шаяндай зәрін шашады. Ұят болса да айталық, көйлегін алып, қолтыққа басып барып беріп, төркініне қарай басады. А жаман болса келіндер күлкісін тіпті тыймайды, көрінгенмен ұрысып, ауылдың бәрін былғайды. Көрген жаман екен деп, естіген ауыл шулайды. А бұл Базарбайдың келіні ондай бала емес, ондайларды қылмайды, айтылған сөзді тыңдайды. Ата тегі белгілі жақсы адамның баласы, қашаннан келатқан ауылдас бар шаруаға ыңғайлы. Бүгін Алланың берген күнінде көпшіліктің ішінде қызыл орамал алынып, ақ орамалдан нұсқа салынып, ақ орамалдың бетінде гүл менен өнер кесте тұр. А тау беріп қойып, сағатқа звонок етсе, 5-те тұр. Сағатыңыз болмаса, тауықтың дауысын есте тұр, таң атпады демеңдер, шырамен күкірт пеште тұр. Ұзын сөздің нұсқасы сәтті құл қашаған солардан бері келатқан асыл сөздің нұсқасы. Шырағым, күнде ерте тұр, айнала бер шаруаңа, ерте тұрып киінде. Қызмет етіп шай құйын той мереке жиында. Жұмысы келетін қашан қора кесе үйіне дастархан жайып күліп тұр. Бір бүгін емес, бұрыннан халқына жүрген танылып, үйіне қонақ келгенде, қатар құрбысы келгенде қалмаған кісі тарылып. Қуанып жатыр бәрінің жүректері жарылып, жүгіріп шыққан алдынан жеңсіз желін жамылып. Келін келді дегенде таң алмай қалды, күйеуі үшін сасқалақтап жаңғырып. Өткен ата бабаға дойдың отқа май салып табынып. Бұл Келіні келген күйеуін 9 ай көтеріп, түн ұйқысын төрт бөліп, түнде отырып емізген. Алдын алып түсірмей, сұрағанын жегізген. Үйіне қонақ келгенде Базарбайға қарамай мал сойдырған семізден, айтылған сөздің бәрі шыға бергенін көңілден. Кемалға өзі келмей, келіншек алған баланың атадан гөрі балаға 9 айын күн көтеріп, түніменен тербеткен еңбегі көп еді ананың. Ата енені сыйлай бер, көп айтқанда хабарым. А, ана тұрған Мұңал батыр 40 мылтықтың қызы енеңіз, енеңізге сәлем ет, сәлеміңді әдем ет. Ал ана тұрған қайнаға, қайнаға көп қайдадан мынау алыс жақын деп жақсы келін айырама. Ана тұрған қайнаға, қайнаға сәлем ет, сәлеміңді әдем ет. Ал ана тұрған абысын, жақсы болсаң жанысын. Өзің жаман болып тап болсаң абысын, сен нағысын абысыныңменен алысқа, сәл нәрсеге қағыспай жаманат кетер алысқа. Сәтті құл сүгір қашан қысасы әңгіме деген кітаптан алып айттық халыққа. Солардың сөзін бүгінде шығарып жүрміз жарыққа. Құланданың берген абырай несібі, күнде үстінде сөз айтып жаңа түсіп жатқан ерлі зайыпқа. Ал ата енеңді тастап, шырағым, күйеуіңнің құлағына сыбырлап, кібіржіктеп, бөлек кетейік деп айтпа. Осындай нәрсе бүгінде көбейіп жүр халықта, бұл айтқан сөзім иншалла қалар деп жүрмін тарихта. Абысыныңменен тату бол, ана тұрған абысын, абысыныңа сәлем ет, сәлеміңді әдем ет. Республикамыздың бәрі түрікмен. Біз Совет үкіметі күнінде кеше 17 жылы Совет үкіметі ел болып едік, 79 түрлі міндеттен біріккен. Жайылхан менен Сейітхан арғы ата бабамыз бір шыққан. Ысмам ата да Өрішан ортасынан бұлардың қасиетті бір шыққан, Мақұлқұл шайыр белгілі таусылмайтын жер шыққан. Салтанатын айтқанда Москвич Ольга Мәшінмен қазақ құсап тапқан бұл сандыққа салып алып қоймай, аспатқа шығып ызғытқа үлкен кісінің бәрін пір тұтқан. Жауыттың жауыттығы мерттігінде, сөз берсе өлуге бар өрт түбінде. Орыстар бұл халықты таң көріп, февральда жомартменен жан беріпті. Жазды күн Сарыатаның ысысында басына тастамаған, бір ойдың үстіне терісіне сіңген қазандай нән беріпті. Ал түрікмен башымыз сау болсын. Қартылда жерде қақ тұрған, қайратты жерде бақ тұрған. А Түркменстанның еліне а тұзбенен суды мұт қылып, газбенен светті мұтқа жақтырған. Ал мына түрікмен башымыз сау болсын. А дүниенің жүзінде ең әділ, а тамағы наны арзан жақсы президент аталды. Кешегі ақшаның көбейген күнінде пенсиямыз 70 мыңға апарды. Сапармұрат Түркменбашы Ниязов, Түркменбашымыз сау болсын, қоңсы түркмен халқына, біреу емес жалпына, бәріне де сәлем ет, бұл халыққа сәлеміңді әдем ет. Ал Шашылғандар, шашылғандар. Ансамбль әншілері. Таала тойлоруңуз мүбарак болсун. Hemme mümine müminler, müslümine müslüman, dünyalık kulluğu toyları müyesser etki. O zaman Allah Teala iki şahsınca, iki yar var, kızı var, iki yar, kızı var. Kulluğun saatlikli, baxtlı, saadetli müyesser ediptir. Kılan kızım kıyı tüveleme. Atası enesi uğradıptır, kocalıklı oluptur, onda sağlı oluptur, aslı soğuklu oluptur diye. Olumlu ulu bar. Ay atasına rahmet diye bakıp becerip kemaler sestir diye. Yani bir bürküt bolsanız, ha bu kıydın atası var da, var da atası. Apatan vardı, öyle mi? Apası yok mu ya? Apasını apası alıp koymadı, enesini enesini alıp koymadı. Bunun kardeşini tabi öz kardeşler, yanalı koymadı, nikahı kertisi oluyor. O bu kıydım senin ekranı alıp, ökümü alıp, digilerimi digini alıp koymadı oluyor. Anasının alıp şertleri var. Ondan idde diye taşlap gitmek olmuyor 6 aylak bir yere. Yoktu. Ulluhun bolunda kim ulluhun diye tuval eyliyordu. Allah'ıma demek Allah Teala'nın özünde hadisinde, şerifinde edilen zat Allah'ıma diyen Allah Teala. Onun ulu zat hiç yerde yok. Allah'ıma zamak şahin ağzına takılan medrese suyuna dördüncü kere diyen okulunu oturup diyen bir adam. Onun yine adam öyle. Bana da devletler hem yerine gelmekçi, gitmekçi, o bulana. Hadi hutbasını. İllallah. Muhammed Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammedin abduhu ve resulü. Bismillah. Abduhu ve resulü. Abduhu ve resulü. Teala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. İki oldu. Tebarek ve Teala kabul edip ayak uydurarak balenlerle öyle bir atalarına, enelerine rakip olup evdaya bu gelmiş müminlerin kadınlarına ecre azim hasil eyle. Bunların Allah'ın kazananları toya bir Bismillah. Yolumuz ağır. Сөйлесесең, сені түсіріп отырмын сенің үшін. Осы үстінде сені. Сен. Кәне айтып жіберген. Я қаттырақ видео түсірген, видео. Мен ал жер онда сөйлемесін. Ал жер кәне. Айтайық последний. Лақтыр жер. Тоға шай барды ма саған? Келді, біреуі келді, және екеуі келмей жатыр. Қаттырақ айт, видео түсірген. Зүлфия, бақытты болыңдар. Қаттырақ айтсаңыз естілмей тұр. Бүркіт, Зүлфия, бақытты болыңдар. Микрофон көсейтін дастархан постоянно тойға жайылсын. Ауызбіршілікте тұрыңдар. Соның үшін ішіп көріңдер. Айтқаның келсін. Өзің ал жүрген, алған көрген. Алған түсірген не бар? Жерде түсіп жатсақ. Аяқ қойып берсең аяқ. О, молодец. Азан емес, саған бермеген ғой. Досты. Екеуі бақытты болсын, бүгінгі той жақсы болып өтсін, азы бір болсын екеуі. Кіммен енді? Бақыт болып отыр, кіммен? Ахмет Мұрат ма бақыт? Бақыт айтады. Естіған бәрі дейсің тұр. Өзім қорқып алып. Яғни ал жерге алған екен. Ол қыздар алған. Кеше қайда кетті? Кесе барды ма? Кесе жетпейді. Кім? Бүгін осы Базарбай ағайдың үйінде үлкен қуаныш, бір баласы екі бала осы тойға бәрімізді құрметті қонақ қылып шақырып отырған екен. Бәрімізден де өтініш, орнымыздан тұрып қазақтың әуелден келе жатқан әдетіндей бәріміз де қол саптап осы екі жас жұбайды Тігіп отырған ақ отауына күтіп алсақ дейміз. Шопан бала домалатып жығып қой. Дос келді деп жасап жатыр ұлық той. Алғашқы рет көріп тұрсың сен оны, қазақ деген міне осы, біліп қой деп. Құрметті күтіп алайық, қане. Жар, лайық тұр, семья құрып, жар, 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 ұялмаңыз, келіңіз, күтудеміз, жар, жар, бірге ел билейік, жар, жар, ұялмаңыз, келіңіз, күтудеміз, жар, жар, бүгінгі күн ашар, той тойлайық, жар, жар. Осы тойға жиылған әр ауылдан, жар, жар, құтты болсын айтамыз бір ауыздан, жар, жар. Осы тойға жиылған әр ауылдан, жар, жар, құтты болсын айтамыз бір ауыздан, жар, жар. Ұялмаңыз, келіңіз, күтудеміз, жар, жар. Бүгінгі күн біз бірге ел билейік, жар, жар. Ұялмаңыз, келіңіз, күтудеміз, жар, жар. Бүгінгі күн тамаша, той тойлайық, жар, жар. Қатындарың екі жас, құтты болсын, жар, жар. Бастарыңа қонаққа келін болсын, жар, жар. Қатындарың екі жас, құтты болсын, жар, жар. Бастарыңа қонаққа келін болсын, жар, жар. Ұялмаңыз, келіңіз, күтудеміз, жар, жар. Бүгінгі күн ән шырқап, би билейік, жар, жар. Ұялмаңыз, келіңіз, күтудеміз, жар, жар. Рахмет, құрметті қонақтар, міне, бәріміз де өте жақсы қазақтың өлгеннен келе жатқан әдетіндей қол саптап, осы екі жас жұбайды тігіп жатырған аға тобына күтіп алдық. Құрметті қонақтар, 1-2 минут сабыр етсек, осы жас жұбайларға қазір 1-2 минут отыра тұрсын деп бір рұқсат берейік. Әлі де келетін қонақтарымыз көп, әлі де список ке келу керек. Қане, жас жұбайларға отыруға рұқсат берейік те, құрметті қонақтар, бір екі музыка тыңдайық. Жас жұбайларға отыруға рұқсат. Ты кончал свой медицинский институт и врачом в анатомии был. Как твоя латынь порой была нежна. Әжесі. Әжесі жақында ма? Ары қарай. Ары қарап айтың, ары қарай. Екі бала бақытты болсын. Отырып ұрып. Тең құрбысының алды болсын, үпірлі шүпірлі болсын. Дастархан мол болсын, ата енесіне қызметі бұйырсын. Ең жаман күніміз осындай болғай, Құдайым. Бақытты бол, балам. Үпірлі шүпірлі бол, балам. Тең құрбының алды бол, балам. Ал, отырып рұқсат. Болды ғой, сол болды. Болды, айналайын енді. Рахмет. Үпірлі шүпірлі болса, тең құрбысының алды болса, бақытты болсын, ата енесіне қызметі бұйырсын. Айналайын. Рахмет, қане, құрметті қонақтар, қол саптаймыз, қане. Ал, отыруға рұқсат берілді. Жас жұбайлар, отырыңдар. Не. You, miss you so deep tonight, but in your eyes, I'm dreaming of a night in Africa. I'm dreaming. You'll never break my heart. You've been light to the night, making love my day. Oh, I cry my tears all over the world. Назира. Базарбай, Үміт, Қошқар, Назира, жиен. Жиен апасы. Жиен апасы ма? Базарбайға. Кел, Үміткер. Үміткер. Үміт апа, тәрбиелеген, өсірген, ақ сүтін емірген, осы күнге жетірген Үміт апа. Қане, Базарбайға екеуіңіз осы қатарына қатарласып тұрып, бір балаңыз екеу болып, міне, төбеңіз көкке жетіп, осынша қонақты шақырып жатырсыңдар. Өз перзенттеріңізге тілектеріңізді білдірсеңіз дейміз. Бір қапталдап тұрыңдар. Мынау ысқырады бүгін. Келінім Зүлфия, балам Бүркіт, бақытты балаларын күтем. Молодец. Молодец. Иә. Балдарым бақытты болсын, аспаны ашық, отауы биік болсын. Менен күшті қожалық болып, менен абырайлы, өз теңінің ішінде құрметті адам болып жеткізулерін тілеймін. Енді бақытты болу. Самое главное бақытты бол адамдар. Қане, құрметті қонақтар, қол соқсаңыз, қане. Шопан бала домалатып жығып қойы. Дос келді деп жасап жатыр ұлық тойы. Алғашқы рет көріп тұрсың сен оны, қазақ деген міне осы біліп қой.